Bizim жашообузду көрүп атасыңар, туалет, передвижная, мусор төккөн жерде оналар сотко берем деп атат, сервис. Ошол жерге биз кирдин суусун төгөбүз, башка кылабыз. Шарт в общем жок. Бул жерде же только свет өчүп калса азыр, бардыгы үшүйт. Удобство жок бул жерде. Анан мына жерге суу толот. Азыр карап турасың, суу эрип түшө турган болсо, мына стихийный бедствие болот дагы мына жерге чейин келет. Адамдар анан кийин могу жер менен секирип өтүшөт. Кандай неме кичине болсо дагы могу чоңдор карап, жашооңор кандай жашоо болот, адамча жашайсыңарбы, же көмүрдүн жардам бербесе, же келип светтен поддержка бербесе, 50 тыйындан кылгыла десем, мени 50 тыйындан унабай койду. Азыр эми 1 сомдон төлөйбүз. Только отопление. Эгер неме кылсаң, үйлөрдүн бүт бардыгына кирип чыксаң дагы болот да. Суубуз она 12 квартира 1 колонкадан ичебиз. Так ортосунда ошол алиги лөлө жашоо да, карасаң. Ош шаарынын Пактабадеки дарегиндеги бул 2 кабаттуу турак жайда 12ден ашуун батир бар, анда 14 үй бүлө күн кечирет. Каланын так борборундагы бул турак жай 1960-жылдары курулган. Ошол күндөн бери батирлерде канализация, таза суу жана жаратылыш газы жок. Шаардыктар сырттан суу ташып, саркынды сууларын турак жайдын алдына төгүүгө аргасызбыз дешет. Свет өчүп калса, үй буздак болуп, неберелер мына 3 неберем жатат азыр. Ооруп атат. Азыр кирип көрсө. Отопление жок. Мына туалет сыртта, туалетке чыганда былтыр колумду сындырып алдым. Эч шарт жок, кыйналып атам. Үйүздүн үстү антип сынып тамчы тамат. Мен үйүм 2 этажда, ошон үчүн тамчы өтөт мага. 1 этаждагыларга дагы өтпөйт. Мен табак, таган коюп өткөзбөйм. Ушу кыйынчылык жашоо биздики. Анан айла жок, ар жерге барып жүрүп леже. Анан эми кыйналганда силерге да бир кайрылып көргөндү туура көрдүк. Мусорду эми эптеп, септеп, машинасы, мына жерде квартиранттардын машинасы бар. Ошо мусорго жаман көрүнгөн эле мен болдум. Сал болбосом жашабайсың деп мына суубуз. Анан архитектура акча берсе эле мына жерлерге үйлөрдү салдырып, моундай кылып эле немеге налог төкпөсө, башка болбосо эле үйлөрдү салдырып уруксат бере берсе, акчасы барлар эле барбы? Жашоо болот да, акчасы жоктор жашай албайт да. Шифр талкаланган садага болот, үйлөргө суу өтүп атат, башка болуп атат. Бул мен пенсионер, дагы бирөө пенсионерибиз бар. Бул жерде 4 пенсионер бар. Калгандары квартирант. Шарты жок көп кабаттуу үйдөн тажаган тургундар өткөн жылы инвестор издеп турак жайды жаңылоо үчүн атайын 3-4 кабаттан турган жаңы турак жайдын эскиздик долбоорун даярдашкан. Бирок бул аймакта маады тектоникалык жаракасы өткөндүктөн курулуш жүргүзүүгө тыюу салынган. Бул аймак кызыл зона, буфердик аймак экенине карабай Сулайман мол баштаган бир топ жаңы имараттар курулуп жатканына тургундар нааразы. Тектоникалык жарака бар десин, тектоникалык жарака болсо, Нариман Тулеевдин стройкасы, оналарды тарт, балам оны. Ошентип могу немелерге университет дагы түшөт, могу магазин, сервис бүт бардыгы эле түшүш керек да. Ана жерде 2 этаждуу магазиндер турат. Нар жакта учебный заведениялар тур. Болуптур, биз айттык, мен айттым, мен болуптур. Тектоникалык немеге кирген жарака болгон болсо, ошолорго уруксат берип атасыңар, кел бизге неме кыл, мен өзүм үй салдырып алайын. Канализацияны эптеп буякта улатамын, же башка кыламын десем деле жок болбойт, немеңиң болбойт, тектоникалыкка кирип калгансыңар деден. Тектоникалык аны көрүп атасың өзү. Бул көп кабаттуу үйдүн чатырын жана коммуналдык кызматтарын жаңылоо үчүн тургундар Кош каржылоо долбооруна да кайрылып жарытылуу жооп алган эместигин белгилешет. Ошондой эле турак жайдын документиндеги жери сатылып, учурда дагы соттук иштери жүрүп жатканын билдиришти. Шаар тургундары көйгөйдүн чечилиши башкы деталдык пландоо долбоорун өзгөртпөй коюуда экенин жөө келтиришет. Мынабу лицевой немеси, черемушкага караган. Мынабу Сулайман тоого караган. Эч кандай бизге зыянчылыгы жок да. Бул шаардын көркү. Ооба, көркү болот. Ошо жашооңуздар жакшы болот. Айтсам деле болот. Арабанскийден көтөрүлгөндөгү жери мынабу. Көрүп атасыңбы? Жакшы да, чоңдор келсе дагы башка десе, ушул жерде адам жашайт экен дейт да, мына канализация менен бир мынаяка улайлы дедим эле. Деп көрсөтсө келе, ушу эми акчаны сурайт жагында кимсине акча беришиңди дагы билбейсиң. Биз өзү пенсионер болсом. Ал эми калаанын архитектура башкармалыгы бул жерде маады тектоникалык жаракасы өткөнүн тастыктайт. Ошондой эле эскилиги жеткен турак жайга курулуш жүргүзүүгө борбордуу архитектура кызматтары макулдук берген эмес. Анткени келечекте Кооператив көчөсү 50 метрге чейин кеңейтүү каралганын билдирет. Ал эми жаңы курулуп жаткан курулуштарда башкы пландагы 50 метр аралык сакталганын белгилешет.
биз азыр сөз кылып аткан Пактабад көчөсүнүн номер 2 дарегинде жайгашкан 2 кабаттуу көп пәтерлүү үй боюнча айтсак, ал үйдүн жайгашкан оруту Ош шаарынын деталдык пландоо долбоору бүгүнкү күндө иштелип, жакын күндөрү бекитүү алдында турган долбоорунда 50 метр жолдун келечекте кеңейишине каралган аймагында жайгашып калган. Тактап айтсак, кызыл сызыктын ичинде жайгашып калган десек болот. Кызыл сызыкта, жолдун акысында жайгашып калган. Эски запчас базар деп коелу. Ал жерде чоң курулуш жүрүп атат. Ал курулушка ошо 50 метр жолдун кызыл сызыгын сактоо менен долбоордун иш кагаздары убагында даярдалып берилген. Андан башка деле ошо жогору тарабында курулуп аткан курулуштар боюнча жогоруда айтылган нормалар менен гана берилүүдө. Бул Пактабад 2 дарегиндеги тургундар башкы план кабыл алгыча өзгөртүү киргизүү үчүн борбордук бийлик өкүлдөрүнө кайрылды. Ал эми Ош шаарынын борбордук башкы планын коомдук талкуудан өтүп, шаардык кеңештин кароосунда турат. Анда шаар аймагына 16 кабатка чейин, буфердик зоналарга 8 кабатка чейин турак жай салууга уруксат берүү каралган. Каланын так борборунда жайгашып, бирок коммуналдык шарты жок көп кабаттуу эски үйлөр ондоп саналат. Абдумалик Базарбаев, Адылбек Абдыкимов, Ош ТВ.